жазда сүйүү келет дешет. Бирок айлана ак карга бөлөнүп, сүйүүнүн учугу жакында көрүнөрлүк эмес. Сүйүү демекчи бойдокчулуктун таттуу мүнөттөрүн кызуу өткөрүп жаткан, сахнадагы ырчылардын тизмегин толуктаган жаш ырчы Данияр Эрматов менен сүйүү таласына чыкмакчыбыз. Токто жаным, кетпе сени сүйөм. Эгер көрсөм башка мени. Данияр 1989 жыл 1 февральда Ош облусунун Өзгүн районуна караштуу Кошап айылында туулуп өскөн. Үйдө канча эрке бар? Дегеним, канча бир туугансыңар? 5 бир тууганбыз, 3 уул, 2 кыз. Мен 4-түнчүсүмүн, менен бир кыз бар. Кыздардын кайсы сапатын жактырасың? Кыздардын кыз жандуусуңбу дегеним? Чын айтканда кыз жандуумун. Кандай десем, эми ички келбет, ички мүнөзү менен сырткы келбети мындай төп келген кыздар жагат. Жөнөкөй, шайыр кыздар. Жөнөкөйлүгүн баалайм. Жөнөкөй өзүм дагы жөнөкөйм ошол үчүн. Багы жигитке жетмиш өнөр аз кылат деп отук, мен кандай өнөрлөрүм бар? Мен спортко аябай жакынмын. Мен кичинемден бери айтып жүрсүлөм же спортсмен болом же ырчы болом деп. Ошо ырчылчакка көбүрөөк азыркы моментте көбүрөөк басым жасап атам. Кайсы жерде окуйсуң? Ардык көчөдө кайсы жердин студенти болосуң? Ош МУУда окуйм, кесибим боюнча база кызматкери деп коебу. База кызматкери болом, кудай буюрса. Азыркы учурда ырчылык менен эле кандай ырчылык менен алектенип атам, кудай буюрса ырчылыкка киришипчылыкча хобби же чын айтканда биринчи хобби болчу мага, хобби сыяктуу эле. Анан кийин кандай десем, бара бара кесипке айланып кетти. Азыр мисалы биринчи мен спортту койчумун, андан кийин кесибими, андан кийин ырчылыкты койчумун. Азыр ырчылыкты биринчиликке коюп калдым. Алгачкы сүйүү баягы көбүнчө жазда келет деп коттук, анан жаз келгенде сенде дагы сүйүүлөр ойгонот чыгар. Сүйүүдөн дагы биринчи клибиме аябай жазды күтүп аткам. Күткөн жүрөк деген ырыма клип тартмакпыз. Жаз сценарий боюнча жазда тартылмак болчу, кар жок болчу кадрда. Анан ошол бүгүн кар жаап койгонуна байланыштуу кандай десем тосмолуктар көп болуп атат. Жазды аябай күтүп жүргөндө ушундай болуп калды. Анан сүйүү жаатында деле азыр чын айтканда көп ойлонуп элекмин. Азырынча жашмын деп ойлойм. Баягы алгачкы сүйүү толук сүйүү деп коет эмеспи? Алгачкы жолу качан кыздын колун кармадың эле? Алгачкы жолу мен кыздын колун кармадым деген эми качан, биринчи сүйүү качан башталган дегендей, мен 8-нчи классында кандай десем сүйүү жакшы көрүп азыр деле билбейм, мындай ошондо болгон. Мындай кат жазып ошондо кызыгуулар башталыпчы. Анан ошол андан кийин деле ток сүйүүдү айтып калганыңыз, ошондой окшогон сүйүүлөр болгон да, эми болбодун десем эч кимде эле ишенбейт болуш керек. Азыр андайлар көп болуп кетти го. Сүйүүңдү билдирдиң беле? Канча канча жашында билдирдиң эле алгач? Алгач анда 8-нчи классымда мындай жакшы көрүү, мындай сүйөм дешти деле жакшы билбейт элек. Кийин 11-нчи класс бүткөндөн кийин билдиргем сүйүүндү. Азыр бирок чынын айтсам азыр деле билбейм. Ошонунча сүйүүбү, жакшы көрүүбү, мен башыма жакшы чын сүйүү келе элек деп ойлойм. Сүйүүнүн көзү сокур деп коюшат да. Бир көрүп сүйүп калууга ишенесиңби? Албетте андайлар көп болуп атат. Азыр мисалы үчүн бир көрүп сүйүү деген, мисалы үчүн мен ойлойм, жеке оюм, жаштар, азыркы жаштар бир көрдү, аны жакшы көрүү деп ойлойм да менчи. Анан аны уже сүйдүм деп ойлойт дагы, анан үйлөнүп анан ажырашуулар көп болуп атат да. Анан ошондуктан мен бир көрүп сүйүү дегенге ишенбейм. Себеби билбейм, бир көрүп эле сүйүп калыш аябай кыйын. Анан бири бирин түшүнбөй эле алып алышат да, анан кийин ажырашуулар көп болуп кетип атпайбы? Ошондуктан айта албайм, ал сөзгө кошулбайм го дейм бир көрүп сүйүү дегенге. Сүйүп калган кызың ошо тамеки чексе, анан кандай жаза колдонуп элек? Эгерде мен бири бирибизди чындап сүйсөк, чын сүйсөк бири бирибизди, мен анын сөзүн укмакмын, ал менин сөзүмдү угат болчу. Ошондо мени ташта десем таштайт болуш керек. Жок, таштабай койсочу. Бирок сен аны өлө сүйөсүң дечи.
Аябай кыйын суроо экен, бирок билбейм, андай болбой эле койсун. Андай болбой эле койсун. Кардын себелеп жаашы да Даниярдын сырларынан ачып берди көрүнөт. Суроо артынан суроо узатып жатканымда Данияр улуу муундагы айымдар менен ысык мамиледе экенин айтып берди. Эми болгондор болот андайлар, чынын айтканда ар бир адам эле бири бирине окшош эмес да. Кафеде иштегенде келип жакшырды айткан сайын ушундай деп мен сага жардам берем деп же ошондой сөздөр болгон. Анан бир эле эже эмес, андан сырткары дагы ошондой эле спонсор болом дегендер аябай эле көп чынын айтканда. Анан баягы сүйүү кар жашка карабайт деп коет эмеспи? Анын сары бул кептин да төркүнү ошо сен айтпадыңбы, улуу эжелерге таандык да, ошого кошуласыңбы деген. Албетте, кандай десем аябай, мен бир 3 жаш го дейм, 3 жаш болсо, аралыгы 3 жаш болсо боло берет болуш керек. Анан аябай деле улууларга каршымын албетте. Эң алгачкы өбүшкөнүңдү, баягы кыздар менен өбүшкөнүңдү эскертип кетпейсиңби, билбеген болуп эле. Эң алгач өбүшкөнүм ошол 8-классымда экен эстесем. 8-классымда өбүшкөнмүн анан, бирок кандай десем эч кандай рахатты деле, эч кандай немени деле билбейт болчумун ал маалдачы. Билбейм, аябай деле мага кандай десем сезген эмесмин да, кыскасычы. Балалык убактарда болгон өбүшүүлөр. Классташ кызым беле же? Жок, мен коңшубуз. Башка мектепте окучу, бирок классташ эмес болчу, мен менен тең болчу. Анан кийин жолукканда мындай эстеп күлүп калчусуңар? Албетте, айтып калат, азыр күлүп эстеп ушундай ушундай деп бири бирибизге эстеп, бири бирибизди көргөндө ошону эстеп күлүп калабыз. Данияр Эрматов токтой жаным деген ырын жүрөгү жараланган досуна арнап обонун өзү жарыткан. Шоу бизнеске жаңы аралашып келе жаткан бул жигиттин азыркы учурда жүрөгү бош. Көңүлүнө жаккан кыз болсо тез эле колун кармап кетүүгө даяр. Кыздардын мындай кандай десем жылдызуу кыздар бар го, өзүнчө эле. Бир көргөндө тартып алганбы? Бир көргөндө тартып алган, бир көргөндө мындай көзүнө нур чачырап. Жарандык никеге кандай көз караштасың? Жарандык никеге албетте көз карашым кандай десем каршымын. Акыркы жолу кызга качан белек бердиң эле? Акыркы жолу кызга белекти эле берген жокмун. Бир 14-февралда бир эжеге берген. Кыздардын жүрөгүн жаралап анан таштап кеткен учурлар болду беле? Андай учурлар боло элек, болбой эле койсун демекчимин. Андай кандай десем бирөө болгон чынын айтканда. Мен анын карындашындай сыяктуу сезип жүргөм. Аныкы сүйүү болуп кеткен экен, сүйүүгө айланып кеткен экен. Анан ошондой учурлар болгон, бирок аны мен таштап кеттим деп ойлобойм. Мени сүйө турганда эле эч нерсе кандай десем башкача движениялар кылган эмесмин дегендей. Эң кыска жана эң көп созулган сүйүү романы? Эң кыска кечелерде отуруштарда отуруп анан бири бирибизди жактырып анан эртеси көрбөй калган күндөр болгон. Ал сүйүү деле болсо керек. Анан эң узак сүйүүм 1 жылдай болгон сүйүү жүргөн кыздар менен. Жигити бар кыздарга да көз атып калсаң керек? Биринчи албетте жактырып ошондой учурлар болот, бирок ал жигиттин ордуна өзүмдү коюп көрмөкмүн. Өзүм анын ордуна өзүмдү коюп анан бузмак эмесмин. Бул ошондой учурлар болгон, бирок жигити бар экенин билгенден кийин өзүмдү кармап жанагы жигиттин ордуна өзүмдү коюп алып калган учурлар болгон. Сүйүү тууралуу кызыктуу бир окуя. Жакшы окуган кызга баарыбыз сүйчүк бир кыздычы. Анан ошого кат жазганбыз. Анан мен жазгам, то есть мен өзүм жазып, анан ошондой кызыктуу окуялар болгон. Келип мугалим ким жазды, жаш эле туруп эмнеге жазасыңар деп колубузду текшерип келгенде мен кармалып калган, менин колум болуп чыгып калган. Ошон эч эстен чыгара албайм, ошондой окуялар болгон.
Сүйүнү кимдер жазып ким ырдабайт? Сүйүдөн деңиз толкуп суу ташкындайт демекчи, сүйүнүн түбү терең деңизде бош кемени айдап жүргөн Даниярга эртерээк сүйүүсүн табуусуна тилектешпиз.